Ушул жылдын 8 февралында УКМК тарабынан кылмыш жаза кодексинин опузала пара алуу беренесинде көрсөтүлгөн кылмыштын негизинде кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталган сотко чейинки өндүрүштүн алкагында пара алып жаткан жеринин юстиция министрлигине караштуу жазаларды аткаруу кызматынын ыкчам кызматкери аскер бөлүгүнүн капитаны кармалды. Кызмат абалынан пайдаланып коркутуу жолу менен жазаларды аткаруу кызматында жазасын өтөп жаткан соттолгон адамдан акча талап кылганы аныкталган. Ошондой эле белгилей кеттүүчү нерсе кармалган кызматкер соттолгондун эркине каршы башка түзөтүү мекемесине өткөрүп берем деп коркутуу менен жана жогоруда аталган түзөтүү мекемеде жазасын өтөп жаткан терс көз караштагы соттолгондордун мүмкүнчүлүктөрү аркылуу 2021 жылдын апрелинен 2022 жылдын 28 январына чейин соттолгондордон акча каражатын алып турган. Кармалган жаран УКМКнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди.